Мен Баян Жандосова. Мен апа, эне. Мен облыстық жана Чымкент шаарынын аялдар кеңешинин турайымымын. 2013 жылы пенсия курагына жеттим. Бирок келишим менен дагы бир жылга иштеп калгам. Андан бир жылдан кейин шаардык билим берүү бөлүмүнүн кеңешчиси болдум. 2016 жылы мага коомдук иште колго алууну сунушташкан. Негизинен мени коомдук жумушка чакырып жатышканда менин талапкерлигимди республикалык активде колдоо алышы керек эле. Ал жакка биринчи ирет барып калганда өзүмдүн макулдугумду берген эмесмин. Бирок республикалык аялдар кеңешинин турайымы Нина Амировна Каюпованы жолуктуруп калдым. Анан билесиңерби? Мен ошол 80 чамалап калган, шиш такасына кыймылдаткыч байлап алган жаш кыздай болуп чуркап жүргөн аялды көргөндө аны менен суктанып бүтө алган эмесмин. Ал киши мен үчүн дем берүүчү болгон. Ошол жолугушуудан кийин өз макулдугумду бердим. Ошентип 2016 жылдан тартып аялдар кеңешинин турайымымын. Биз 4 багытта иш алып барабыз. Биздин ишибиз кызыктуу. Биринчиси аялдар менен иш алып баруу. Анткени биздин коомдо жигердүү аялдар аз. Биз ар дайым алар менен даярдык иштерин жүргүзүп келебиз. Экинчиси аялдардын ден соолугун сактоо. Үчүнчүсү жаштар менен иш алып баруу. Акыркы 4-сү кайрымдуулук иши. Ушул негизги болуп саналган 4 багытта иш алып баруу абдан кызыктуу. Мен кайрымдуулук менен кандайча иш алып барам? Биз жетимдер менен иштейбиз. Майып балдар менен иш алып барабыз. Жашоодо кыйын абалдарга дуушар болгон үй бүлөлөргө жардам беребиз. Ошол учурларда өзүмдү бактылуу сезем. Анткени үй бүлөгө, балага жардам бердим. Ал эми балдар биздин келечегибиз эмеспи? Жакшы адам сенин жаныңдагы адамга жардам бериши керек деп эсептейм. Эгерде биздин коомдо ошондой адамдар көп болгон болсо, жашоодо кыйын абалга кириптер болуп калган үй бүлөлөр аз болмок. Биздин уюмда жалпы жонунан 50 аял эмгектенет. Алардын ичинен 20-сы пенсия курагындагылар. Бирок дал ошолор жаштар менен биргелешип алышып, кайрымдуулук бөлүгүндө көп иштерди аткарышат. Бул абдан кызыктуу жана абдан жагат. Анткени биз элдерге жардам берип жатабыз. Эгерде мен үйдө отуруп калган болсом, анда эне жана апа катары гана иш алып бармакмын. Бирок өз коомуңа жардам берүү менин оюмча ар бир адамдын колунан келет деп ойлойм. Андай мүмкүнчүлүк бар кезде жардам бериш керек деп эсептейм. Албетте, мен аны менен сукканам. Аял катары, адам катары. Кандай десем, ал пенсияга чыккандан кийин токтогон жок. Ал кыймылда, ал пайдалуу болгусу келет. Ал жандуу болууну каалайт. Жана дагы абдан ийгиликтүү болууда. Эң башкысы өзүнүн артынан көптөгөн адамдарды алып келе жатат. Мен 40 жыл аралыгында билим берүү тармагында эмгектендим. Ал мамлекеттик кызмат эле. Айлык акы абдан чектелген. Бардыгы конвейердегидей жүрчү. Ал эми коомдук иш бул адамдар менен жолугушуу. Сен кайрымдуулук ишин алып барып жатканда үй бүлөгө жардам берип, жаштар менен жолугушуп, жаштар сага көп нерсени үйрөтөт. Печи Куче Чымкент деген жаштар бар. Алар мени жолугушууга чакырышкан кезде мен Печи Куче Чымкент деген эмне экенин билген да эмесмин, түшүнгөн эмесмин. Мен аларга келип туруп, ал эмне деп сурадым. Көрсө ал абдан кызыктуу экен. Алардан көп нерсени үйрөнүп алдым. Алар мага: «Баян Айбековна, сизде 6 мүнөт бар. 6 мүнөт ичинде сиз 20 слайд көрсөтүп, өз ишиңиз тууралуу айтып беришиңиз керек» дешти. Ошентип мен 6 мүнөт ичинде бардык 20 слайдды көрсөтүп чыктым. Мен ага ошол жактан үйрөнгөм, ошол балдардан. Андан кийин сыналгыдан, ТТК каналынан ыктыярчы кызды көрүп калдым. Ал үй кыдырып, эски кийим топтоп, аны колунда жок үй бүлөлөргө таратып берген. Ошондо мага бир ой келди. Чымкентте андай дүкөн ачканга эмнеге болбосун деген. Ошентип Керт райондо ошондой 4 группу ачтым.
анын ичинде мектептерде дагы. Анткени социалдык кызматкерлер дагы бар эле. Алар дагы ага катышып, сатып алганыңарга рахмат деген дүкөндөрдө иштешкен. Ошентип, бир ай ичинде биз 1430 үй бүлөгө жардам бере алдык. Мен билим берүү тармагындагы кесиптештер менен таза кийим жыйнап берүүнү сурандым. Аларга мурда балдар макулатура жыйнашчу эле. Ошентип эле кийим дагы жыйнап беришсин. Балдарга каралган таза кийим, анткени балдар тез өсөт деп сурандым. Айрымдар андай кийим кийгенге дагы жетишпейт, эс чоңоюп кетишет. Ал эми таза кийимдер кийилбей калып калат. Ошентип менин өтүнүчүм менен 5-6 райондо ошондой дүкөндөрдү ачып койдук. Биз аларды социалдык дүкөндөр деп да атайбыз. Андан кийин мен өз күркөлөрүмдү дагы ошол дүкөндөргө өткөрүп бердим. Ошондой эле мен балдар үйүнүн кайрымдуулук кеңешинин мүчөсү болуп дагы саналам. Биз балдар үйүнө дагы жардам бердик. Бизде Айсина деген депутатыбыз бар. Ал ар бир балага депозиттик карта ачуу демилгесин көтөргөн. Аларда суддалар жана жетекчилик алган уюмдары дагы бар. Алар 93 балага депозиттик карта ачышты. Анан депутат өз атынан дагы 3 карта ачкан. Демек бардыгы 96 карта болуп калды. Алардын эсептерине акча каражаттары которулуп берилген. Тассай майыптар үйүндө жана Көк Сайгак деген жатак бар. Ошолордо биз жарманка уюштурдук. Мектептерде балдар жасалмаларды чыгарып, биз аларды сатчубуз. 1,5 миллион теңге топтоп алдык жана майыптар үйүнө газель сатып бердик. Биз ар дайым эмнеге муктаж экендигине кызыгып калабыз. Ишкерлер жардам беришет. Бир ирет майып балдарга бий үчүн арабалар керек болуп калды. Ал өзгөчө майып арабалар эле. Биз болсо ошондой 4 майып арабасын алганга жетиштик. Эгерде элдерге бардыгын туура түшүндүрүп бере турган болсок, аларга өз ишибиздин натыйжасын көрсөткөн кезде алар жардам берүүдөн эч качан баш тартышпайт. Жеке мен 2 долбоорду киргиздим. Алардын бири шаршембидеги ийгиликтүү жолугушуу. Мен ал программага спикер катары акимдерди, ишкерлерди, депутаттарды чакырып келем. Алар балдар, студенттер, бүтүрүүчүлөр алдында сөз сүйлөшөт. Менин максатым алар менен мамиле түптөө. Кийин ошол балдарды ишке орноштурууга боло тургандай кылып. Мисал калсак, ошол ишкер же депутат жардам бере алат. Бир жолу мага бир депутат келип, мени силердин бүтүрүүчүлөрүңөр тажатты, дайыма эле жумуш сурай берет деп айтты. Ага болсо мен жардамдашкыла, ал силердин колуңардан келет дедим. Кече болсо мени өнөгө долбооруна өнөктөш катары чакырышты. Биз 17 үй бүлөгө ваучер тастыктамаларын тапшырдык. Ошол балдардын көзүндө канчалыгын бакыт жанып турганын көргөн болсоңор, мен алардын бактылуу көздөрүн көргөндө, мен дагы өзүмдү бактылуу сезем. Анткени балдардын бактылуу жүздөрүн көргөндө өзүң бактылуу болуп каласың. Балким ошондуктан ушунчалык жардам бергин келетер. Айрымдары турмуштук кыйын учурларды башынан кечирип жатканда, алардын жагымдуу эмоцияларынан улам бир нерсе жасоо каалоолорун пайда боло баштайт. Мен бала кезимен коңшу балдарга жардам бергенди жакшы көрчүмүн. Эми болсо менин ишенимим кайрымдуулук кылып бардыгына жардам берүү. Казактарда айтып коет эмеспи, жакшы адам жакшы иштерди жасаш керек. Албетте, абдан жакшы адаммын деп айтпайм, бирок ошого карабастан элдерге жакшылык кылгым келет. Анткени кылган жакшылыгыңдын мээнети кайтат. Элдер дагы аны эстен чыгарышпайт. Сенин жакшылыгың сага кайра жакшылык менен кайтып келет. Бирок аны жар салуунун деле кажети жок. Мен майыптар үйүнө келген кезде мага Баян Айбековна, сиз тартуу кылган газель мына деп айтышат. А мен болсо аны эчак унутуп калгам. Мен болсо ой кыздар, мен аны эчак унуткам деп айтам. Ошондуктан сен тигил же бул нерсени жасадым деп ар дайым айта берүүнүн кереги жок. Жасадыңбы? Унутуп кал. Эгерде сен балдарды кубанткан болсоң, демек ал сенин дагы кубанычың. Жакшылык иштин наркы болбойт. Анан дагы канчаны жасаганыңды дагы эсептебе. Жакшылык жасадыңбы? Жасаганыңды уланта бер. Тилекке каршы кылган жакшылыгыңды баалабаган адамдар да кездешет. Мен ар бири өз пикиринде кала берсин деп эсептейм. Эгерде сен жакшылык кылганды билбесең жана максаттуу нукта жамандык жасасаң, ал болгону сенин жашооң.
сенин тандоом. Мен 18 жаштагы кезимде апам улууну сыйла. Сен өзүң тандап алган жаңы үй бүлөң менен бир калыпта болгонго бардыгын жаса деп айткандан тажаган эмес. Мен институтту аяктагандан кийин көп балалуу үй бүлөнүн уулуна турмушка чыктым. Ал кезде мен казак тилинде начар сүйлөчүмүн. Мен күйөө катары ошол адамды тандап алгандан кийин алдыма максат койдум. Ошол үй бүлө менен бир бүтүн болуу жана апамдын тапшырмасын аткаруу. Анан тарбиясын актап, койгон максатыма жетүү керек деген. Үй бүлөдө 12 бала болгон үйгө келин болуп бардым. Ошол үй бүлөдө келин болуу менен көп нерсени үйрөндүм. Оолу кайненемден. Жаш кыздарга айткым келет. Алар өз ата-энесинен гана эмес, кайненесинен дагы тарбия алып, үйрөнүүгө аракет кылышын. Аны өз башыңан өткөрүшүң керек. Дагы бир ирет кайталап кетейин. Өз алдыңа максат коюп, ага кадам ташташ керек. Мен бир кездерде алдыма мугалим болом деген максат койгом. Ал максатыма жеттим. Мен бардык баскычтан өттүм. Мугалим болдум, анан мүдүрдүн орун басары, андан кийин мүдүр болдум. Адам өз алдынча максат коюп ага жетиш керек. Бирок ошол эле учурда үй бүлө жана балдар тууралуу да унутпаш керек. Азыр менин неберелерим бар. Ал эми кызыма ар дайым айтып келем. Башкаларга да айтат элем. Өзгөчө жаштарга өзүңөрдү сыйлагыла. Өзүңөргө түрткү бергиле жана ден соолугуң мүмкүндүк берип жатса, эгерде силерде жакшылык жасоого мүмкүнчүлүк бар болсо, жасагыла. Мен эч нерсеге нааразы эмесмин. Жашоомо дагы капа болбойм. Ал менин тагдырым. Менин тагдырым менин колумда. Анан мен өзүмдүн тагдырымдын кожо экеси болдум деп ойлоно берем. Мен өзүмдү бактылуу аял катары сезем. Анткени мен өз тагдырым үчүн өзүм жооп бере алам. Мен эч кимди күнөөлөбөйм. Билим алгым келген, алдым. Окууну аяктагым келген, аяктадым. Кесипкөй болуп өскүм келген, өстүм. Бардыгы өзүбүздүн көз каранды. Көптөгөн изилдөөлөр боюнча узак мөөнөт жашагандар жогорку социалдык жоопкерчилик менен мүнөздөлөт. Үй бүлөө алкагында гана чектелип калбаган адамдар. Алар коомго пайда алып келгенге аракет кылышат жана ошондуктан баш мээнин абалын колдоп туруу үчүн баарлашуу жана бир нерсе жасоо абдан пайдалуу. Мен 2 уулуман ажырадым. Бирок мен ошол учурда дагы өзүмдү жоготуп койгон жокмун. Анткени артымда кызым жана жолдошум турду. 4 неберем калды. Мен өзүмдү жоготконго укугум болгон эмес. Менин неберелерим жашоо маңызыма айланышкан. Ошентип жашоомду уланта бердим. Мен балдарым, кызым жана неберелерим үчүн жашаганды уланттым. 2 уулуман 4 неберем калды. Экөө мектепти алтын медаль менен аякташты. Грантка тапшырышты. Улуу неберем институтту аяктады. Кенжеси болсо 2-нчи курста билим алып жатат. Жашоо уланууда. Бул менин тагдырым. Аны башымдан өткөрүү тагдырыма жазылган экен. Ошондуктан ийнимди куушуруп олтургум келбейт. Жашоо керемет. Тагдырдын сага даярдаганына өкүнүүнүн кереги жок. Жашоону улантып, бир нерсеге умтулуу керек. Анткени сенин артыңда сенин үй бүлөң, менин кичинекей балдарым, неберелерим, жакындарым жана туугандарым турат. Адамды жакшы көрүү керек. Жакшылык жасап, тагдырыңды өз колуң менен куруп алышың абзел. Ар бир таңда ойгонуп, эшикке чыгып, асманды карап туруп, менин жашоом кандай гана бактылуу. Менин деним сак. Мен байман. Ар таңда ойгонуп жана ал үчүн ыраазычылык билдирүү мүмкүнчүлүгүн берген үчүн жаратканыма чоң рахмат.